Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу богбондар, кутман күн! Бүгүн 8-июнь 2020-жыл, бакчадабыз. Бүгүн мен сиздер менен коон жана дарбыз боюнча сүйлөшөйүн деп атам. Эгер үйүңүздөрдө, коргонуңуздарда күн жетиштүү болсо, таза органикалык коон, дарбызды өзүңүздөр үчүн өстүрүп алсаңыздар болот. Алдыбызда азыр көрүнүп турган коргонго тигилген 5-6 түп коон жана дарбыздын алдында турабыз. Азыр мына ушул коондарды суугарганча сиздер менен ой бөлүшөлү. Коон жана дарбыз сууга чыдамкай келет, бирок мына ушундай вегетативдүү өсүп аткан мезгил убакытта сууну көп эле талап кылат. Азыр коон түймөктөрү пайда болуп атат. Коондун дагы гүлдөрү эркек жана ургаачы гүлдөр болуп бөлүнөт. Мына бул гүлдөп турган гүлдөр, мына булар эркек гүлдөр деп аталат. Булар чаңдаштыргандан кийин булар мына мындай болуп жерге түшүп калат. Эне гүлдөрүнөн болсо мына эми гана түйө баштаган, мынакей коон түйө баштады. Мына бул эне гүлдөрүнөн пайда болгон коон түймөктөрү. Мына эми гана коон түйүп баштады. Былтыркы жылы коондун Мырза Чөл сортунда коон тигип алганбыз. Жетиштүү күн болбоду, жетиштүү ысык болбогондон кийин бышырып жеткирип бере алган жок. Коробойдон калды. Быйыл кампир кабык, мына ошо чыныгы аталышын билбейм, официалдуу аталышы кандай билбейм, бизде ушундай кампир кабык деп айтылат, базарда да ушундай сатылат. Мына ушул ширин, жакшы коондордон. Мынакей бир түптөн бир, эки, бул жагында мынакей, бул экинчи денеге мынакей. Мына ушул коон, мына ушул чоң топтой болгон буюрса коон болот. Дарбыз пока түйө элек, гүл чыгар элек, гүлдөй элек али. Гүлдөй элек экен. Буюрса гүлдөө алдында турат. Эгер бакчаңыздарда ушундай кичинекей жериңиздер болсо, өзүңүздөр үчүн тигип өстүрүп алсаңыздар болот. Күн болсо, көң болсо, мынакей гумус болсо, анда сиздер таза органикалык коон, дарбызды өстүрүп аласыздар. Балдарыңыздарга мына ушул таза органикалык жер жемиш жегенге мүмкүнчүлүк болот. Коон, дарбыз күчтүү топурактуу, семиз күрдүү топурактуу жерлерде жакшы өсүндү бере алат, жакшы мөмө тие алат. Бир түп коондан, бир түп дарбыздан, эгер саткылык болбосо, анда 3, 4, 5, 6га чейин коон алсаңыздар болот. Мына достор, сиздер менен Бак өстүрүү Кыргызстан каналы болду. Алып барган мен Гыламов Бекболот. Саламатта туруңуздар.